15-июль Талас шаарынын мэриясынын демилгеси менен Талас шаарынын күнү белгиленет жана сиздерди форум фестивалга чакырат. Таластан чыккан чыгаандар жана кадырлуу коноктор биринчи жолу шаар күнүнө карата жогорку деңгээлде белгилүү өндүрүүчүлөрдүн форуму болот. Мега жылдыздардын коштоосунда гала концерт: Гүлнур Сатылганова, Султан Садыралиев, Сагын Эргешов, Онал Азаматова, Шапа 007, Калипа Чалова, Муса Шатманов, Алтынай Коробаева, Анара Алчынбекова, Азиза Дүйшөкеева. Чоң LED экран, салют, кечки дискотека, мода көргөзмөсү, салбурн, күрөш, ошондой эле улуттук оюндар боюнча таймаш, жаштар үчүн воркаут жана квест оюндары. Мындан тышкары 5000 лотерея бекер таркатылып, баалуу белектер жана Ысык Көлдө өтүүчү Кайрат Нуртастын концертине 15 билет ойнотулат. Башталышы саат 18:00. Борбордук аянт. Келип, шаар күнүн шаңдуу өткөрүңүз.